Туугандар, кандайсыздар, амансыздарбы? Сиздер кайрадан Кыргыз Тайм YouTube каналын көрүп жатасыздар. Биз негизги бөлүктөбүз. Бул чыгарылышта сиздерге атайын жол тандабастарды тартып көрсөтөлү дедик. Биринчи эле мынау сиздер көрүп турган Mitsubishi Pajero үлгүсүнөн баштайлы дедик. Жылы 91, 2.5 дизель. Эң негизгиси, сырткы абалдарын сиздерге чагылдырып көрсөтүп коеюн. Расходун билесиздер, эми 2.5 болгондон кийин портер айдагандар жана башка унаа айдагандар болсо билесиздер, 7-8 расход. Арткы, капталкы тараптары. Эң негизги жол тандабас Pajero Mitsubishi. Ичин дагы бир көрөлү. Ички абалы: коробка автомат, аркы механический дагы бар экен. Пробегтерин дагы көрөбүз азыр. Люктары бар экен. Арткы абалдары. Бийик тоодо негизи Кыргызстан жайгашкан, ошон үчүн жол тандабастарды тарталы дедик. Номерлерди да сиздерге чагылдырып коелу. 91, 2.5 дизель, 04 00 16 номерине чала бересиздер. Mitsubishi Pajero айдайсыздар, зуулдайсыздар. Ала уйкуга жүрөсүздөрбү же алайга жүрөсүздөрбү, кыскасы, тоогу кетет, минесиздер. Ээси дагы ушул жерде. Канча жыл миндиңиз, аба? 5 жыл. Гың дебей жүрдү. Кайсы жерлерде жүрдүңүз? Калбады. Негизи Кыргызстан баягы тоолуу ландшафтта жайгашканы үчүн бизге аябай ыңгайлуу болсо керек. Туугандар, чала бересиздер номерлерге. Баасын айтып коюңуз эми. 400, кеми бар. Сомго 400 000 дейт, кеми бар дейт. Сүйлөшөсүздөр, чаласыздар, келишсеңиздер аласыздар. Дизель, туугандар, эң негизгиси, маза кыласыздар. Эми кандайсыз, тынчсызбы, ден соолугуңуз? Ланос сатылат. Сатылат. Ланос 1, жылы 98, 1.3 объем, 6-7 расход дейт. 86 49 76 номерлерине чала бересиздер. Апапакай түстө экен. Баллондору летний экен, а зимний экен баллондору. Алдыңкы тараптары зимний экен, арткы тарабы летний. Ичкерки тараптары коробка механика, электро көтөргүчтөр. Билесиздер, Ланос 1де ички абалы дагы жакшы экен. Арткы тарабы көрүп атасыздар. Пробег ушул жерден айтайын сиздерге, эгер мен жаңылышпасам, 218 000 пробег экен. Баасын сурайбыз, сүйлөшөбүз дегендей. Ланос 1, Ланос 2си бар, Ланос 3ү бар дегендей. Баасы канча экен, шеф? 140 кам бар. 140 000 кеми бар экен. Түшүп бересиз. Шаарда эле жүрдүбү? Родной краска, бүт баары родной. Чала бересиздер, туугандар, экрандагы номерлерге чаласыздар, байланышасыздар, сүйлөшөсүздөр. Мейли, соодаңыз берсин, жүрүңүздөр. Жол тандабастарды тарталы, атайын жол тандабастарды тарталы дедик. Кандайсыз, жардамдашайынбы? 2005 дейт, ценасы жок экен. Номери бар экен, ценасы жок экен, тартпайбыз, кете беребиз. Сизден беле? Кандайсыздар, сизденби? Пассат, туугандар, 93, универсал айдайсыздар. 1.8 объем, 7-8 расход дейт. Көрүп атасыздар, родной краска, бүт баары родной. Мотору моно. Пассат B3. Номерди көрдүңүздөр, 77 00 00 номерине чаласыздар, байланышасыздар. Капталынан да сиздерге чагылдырып коеюн. Баллондору зимний экен, уже даяр экен, калпактары жана башкалары. Ойбой, туугандар, анча мынча иномаркадан тазараак экен, ачыгын айткандачы. Кандайсыз, тынчсызбы, туугандар? Коробка механика, көрүп атасыздар. Пробег 329, чек жеет го ичичи. Таптаза, туугандар, айдайсыздар, учасыздар, туугандар. Жакшы, тынчсызбы, ден соолугуңуз кандайсыз, амансызбы? Канча деп атасыз? 230. 230 000, жакыны. 220 сатылыш. 220 000ге берип бересиз. Сиздерге жакын эле айтты, туугандар, 220 000 берилиши, колго тийиш экен. Чала бересиздер, сүйлөшө бересиздер. Абамдар артында отурат экен, ал жакты тартпадым акырын. Аны туура түшүнүү менен кабыл аласыздар деген ойдомун. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Буюрса, дагы да болсо сиздердин кызматыңыздардабыз. Туугандар, биз мененсиздер дагы да болсо. Арада бир аз седан унаалар чыгып калатат. Аны да тартпай койгонго болбойт. Кантсе да биздин күйөрмандар, көрүүчүлөр дегендей. Акырын издеп издеп кетип атабыз. CRV, RX деген жол тандабас унааларды сиздерге тартып көрсөтөбүз. Кыргыз Тайм YouTube каналы. Мына Тойотадан көрсөтөйүн сиздерге. Тойота Сурф. Ээси бар бекен, баасы бар бекен, көрөбүз. Ээси уктап атат экен. Тарабынан сурайлы, жүрүңүздөр. Же, пулу канча экен? Пулу канча экен, пулу? 380 000 экен. Toyota Surf. Объем 3, газ, бензин дейт. Жол тандабас. 380 000 баасы экен. Сүйлөшөсүздөр, келишесиздер дегендейчи. Номерлерди көрдүңүздөр. Капталкы арткы тараптарын да силерге бир катар чагылдырып көрсөтүп коеюн. Дагы бир жол тандабас. Сүйлөшө бересиздер. Каласыздар. Кыргыз Тайм. Болду. Жүрүңүздөр, туугандар. Жанаша турган эсиман да тартып коелу. Суранып калышты. Toyota Surf, туугандар. Көрүп атасыздар. Сүйлөшөсүздөр. Эсима жылы 2001, 2.4 объем, 10-11 расход дейт. Номерлери сиздерге чагылдырып көрсөтүп коеюн. Пробег канча болду, шеф? Пробег. Ош Бишкек каттадыңызбы, каттабадыңызбы? Ошону айтыңыз. Сразу сурашат да адамдар. Пробегин да жандырып койсоңуз, биздин көрөрмандарга тагыраак болсун. 209 пробег экен. Ички абалы, туугандар. Кадимки эле үй тиричилигине минилиптир. Эч каяка такси пакси кылбай эле. Состояниясы жайында, арткы тараптары дегендей. Салондор жайында экен. Арткы тарабы, потолок дегендей. Иштейби бүт баары? Баары родной. Баллондору зимний экен, диск экен, ак түстө. Сүйлөшөсүздөр. Номерлерин сиздерге көрсөттүм. Фары жанып калыптыр, өчүрүп коесузбу? Мына ушундай. Чала бересиздер. Жүрүңүздөр. Honda CR-V'ни сурайлы. Кыргыз Таймдан көрүп аласыз. Дагы бир CR-V турат. Досум, кандайсың? Пулу канча экен? 600 000. Honda CR-V. Туугандар, 2002, 2.4 объем. Номерди көрдүңүздөр. Свети дагы необычный светте. Баасы 600 000 экен. Баллондору төртөө тең зимний, төртөө тең диска. Сүйлөшө бересиздер. Lexus кимден экен? Кандай саба? Пулу канча экен? 550. 550 000 кеми бар. Lexus. Туугандар, дагы бир жол тандабас. Lexus жылы 99. Свет серый түстө. Жакындан силерге көрсөтөйүн. Объем 3, 10-11 расход дейт. Родной бүт баары, краскасы жана башкасы. Тетиги номерлерге чалып байланышсаңыздар дагы болот. Башы 550 000 дейт. Пробег канча болду муну, ага? Электро көтөргүчтөр көрүп атасыздар. Коробка автомат, ички салондору бүт баары. Пробег жазылбап турбу? Пробег жазылбап тур. Жакшы. Арткы тарабы, туугандар. Lexus RX 300 дейсиздерби, 300 дейсиздерби? Серый түстө. Баллондору дагы төртөө тең зимний экен, титан экен. Абалы жакшы. Сүйлөшө бересиздер. Соодаңызды берсин. Туугандар, жол тандабас, жол тандабас, жол тандабас дагы каякта бар экен? Бу жакта турат. Hyundai Matrix дейт. Кандай унаа болду? Бул необычный унаалар тарталы дедик. Басы жок экен, ээси уктап атат экен. Тартпайбыз. Ушундай. Тиги жакшы калып өтөйүнчү. Издеп атабыз. Жол тандабастарды издеп карап атабыз. Эмне кылып жүрөт деп ойлобоңуздар. Акырын тетиги жерде дагы бир Honda CR-V турат. Аны дагы тартабыз. Көрсөтөбүз. Аксыр, кандайсыз? Сизденби? Эмне машина болду мунуңуз? Honda Smax. 4 ВД. 4 ВД. 98 экен, туугандар. 4 ВД. Объем 2 экен. Расход кандай болуп атат? 9-10. Автомат. Ой, о. Бийик. Туугандар, бул деле жол тандабас экен, как? Пробегин көрсөтөйүн сиздерге. 370 000. Коробка автомат, ички салондору. Өзгөчө унаа таптык десем болот. Эки эле эшик экен, а? Үчөө нар жакта. А, үчөөбү? Стептин бирдин. Баллондун алдыңкы тараптары зимний экен, арткы тараптары летний, титан негизгиси. Үч эшик дейт. Бул жагынан көрөт окшойбуз. Ойбо. Туугандар. Көрүп атасыздарбы ичин кенендигине? Арткы тарабы, багажы, потологу дегендей. Пулу канча, шеф? Пулу канча экен, пулу? Пулу 300, кеми бар. 300 миң экен, кеми бар экен. Номерди көрдүңүздөр: 26 19 55 02 02 44кө чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Кайсыл жерде жүрдү, таксыр? Алайда, түз жол. Алайда. Жол тандабас дагы бир Honda үлгүсүндөгү, туугандар. Чала бересиздер, сүйлөшөсүздөр. Бери соодаңыз берсин. Honda CR-V турат, баасы жок экен. Бул жакта дагы бирөө турат. Жүрүңүздөрчү. Эти жактарда бар экен. Анадан сурайбыз азыр. Пулу канча экен, ака? 450 миң. Honda CR-V 450 миң дейт баасы. Кара түстө. Баллондору титан, летный дегендей. Капталкы тараптары. Номерин сиздерге чагылдырам, көрсөтөм. Сүйлөшөсүздөр. Баллондору зимний экен. Так. Объем 2, жылы 2000. 0773 56 14 59 42 42 48 номерлерине чалсаңыздар, ээси менен байланышасыздар. Кандайсыз? Сизби? Кайнап кетти. Дагы бир CR-V турат. Баасы бар бекен? Баасы бар экен, туугандар. 97 CR-V 1 2000 жылы. 910 расход дейт, 415 миң. 02 02 80 68 54 53 номерине чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Honda CR-V. Жол тандабас дагы бир. 415 миң, кеми бар деп коет. Мына ушундай, туугандар. Жол тандабастарды жыйынтыктаймын. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Акырын жүрөбүз. Эми сиздерге экономичный унааларды дагы бир катар чагылдырып көрсөтүп беребиз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Сиздердин кызматыңыздарда.